Assalamu алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базар жоқ каналы. Бүгін 20 июль 2022 жыл мен Бишкек шаарынын түндүк тарабы Акчар конушунда жүрөм туғандар. Ушул жерден бери сатылуучу үй бар экен, ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Конуш жөнүндө айтсак туғандар, бул конушубуз Дордой базарына жакын жерде жайгашкан. Бул жактан бир аз бассаңыздар эле уже Дордой базары болуп калат. Жөө эле барып келсеңиздер болот. Бул көрүп турган жолуңуздар бул объездной. Сиздер ушул объезднойдон Акжардын могу центральный трассасы менен түз түндүктү карай басып барганыңыздарда 37-көчө 37 даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. 37-көчө 37 үй болуп калат. Түз үйүбүзгө чейин бул жерден 286 жана 130 маршрутка менен бара аласыздар. Анда мен сатуучуга карай жол алдым тугандар. Сиздер мына бул жактагы Акжар кафесинен ориентир алып барсаңыздар болот. Бул жерде Акжар кафеси жайгашкан. Бул объездной көчөсү. Макет тугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул мына көчө тараптан көрүнүшү тугандар. Көрүп турганыңыздардай барат орнотулган жана көрүп турганыңыздардай көчө тараптан песка блок менен тосулуптур. Жанакы центральный көчө мына бул жерде 70 метрдей чыгышта жайгашкан. Биздин үйүбүздүн дареги Акжар конушу 37-көчө 37 үй экен. Анан бул жерде жакын аралыкка чейин эле иштеп турган магазиндер болгон экен. Азыр видеонун жүрүшүндө ал жерде эле көрсөтсөм тугандар. Магазиндин помещениясы турат. Кааласаңыздар келсеңиздер, иштетсеңиздер болот. Садик жөнүндө айтсак, 3 садик бар экен, частный садик, мектепке кошуна айыл Ак Батага барышат экен. Бул конуштун өзүнө деле жакын аралыкта курулуп калат деген пландар бар деп айтты. Ээси анан мечиттер деле көп тугандар. Андан ары мынакей бул короосунун көрүнүшү. Жердин аянты 4,5 соток. Су, свет бар тугандар, отопление, паровое отопление, канализациянын суусу септикке куюлат. Окей, бул алды тарабы. Кенен бир 3-4 машина баткандай жер бар экен, алды тарабы стяжка болгон жана бир аз түндүктү карай бассаңыздар ал жагы навес экен. Мына бул жактагы үйдүн алды тарабы деле мондай чакан навес болуп тур. Үй, бул жакта 2 үй бар экен тугандар. Төрүндө узун турасы 11ге жетип болгон кирпич менен болгон үй жана буякта саманный дагы бир узун турасы 8ге алты болгон үй бар экен. Андан ары. Буякта карап калсыз, буяктан сурап көр. Андан ары кошуналар келип калды го. Так, мынакей алды тарабы стяжка тугандар. Анан узун турасы 11ге жетип болгон кирпич менен бүткөн үй мына бул үйүбүз. Азыр ички тараптарын көргөзөм. Анан аркы тараптагы үйдүн ички тарабын көргөзүп, магазин деле баарын көргөзөм тугандар. Биринчи болуп бул чоң үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн. Бул жактарда тоокана, үйдүн тышканарында туалет, отункана ушундайлар бар экен. Бул кирпич менен болгон үйгө могу эшик менен кирет экенбиз тугандар. Бул негизи кирүүчү эшиги. Түз кирсек бул жакта мондай прихожка. Бул жакка өтүп кетсек душ бар экен. Отоплениянын топкасы жайгашкан бөлмө бар. Биринчи болуп сиздерге бул жакты көргөзөйүн. Окей. Бул жакка киргенде бир мондай бөлмө. Окей. Пол, ламинат, потолок. Натяжной потолок, дуалдар обой экен жана батыш тараптан мондай терезелер орнотулуп тур тугандар. Ар бир бөлмөдө отоплениянын батареялары бар. Ошол эле жерден түз өтсөк бул жакта мондай зал бар экен. Потолок, натяжной потолок, капталдары гипсокартон, түндүк тараптан пластик терезелер орнотулган, пол ламинат, дуалдар обой тугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Андан ары кайра бул жерге чыгып, сол тарапка кайрылсак, бир спальный бөлмө бар экен. Окей. Потолок гипсокартон, дуалдар обой, пол ламинат экен тугандар. Анан ушул жерден оң тарапка карасак, бул жакта дагы бир мондай детский бөлмө бар экен. Сиздер кайсы жерден жанат болот бассам жанбады. Потолок гипсокартон, дуалдары обой экен бул жактын деле. Мына ушундай. Андан ары эми кийинки бөлмөлөрдү көргөзөйүн. Сиздерге бул жакта отоплениянын котелу жайгашкан бөлмөнү көргөзөйүн. Мынакей отоплениянын котелу көмүр менен иштейт тугандар. Ушул жерден түз өтсөк бул жакта душ, ванна бар экен.
ешкі тарағына раковина орнатылып су шығарылған. Пол кафель дуалдары, штукатурка болып тұр. Потолок пластик екен. Андан ары қорғасын ашып жүріп. Мен Харлейдің қорғасындамын туғандар. Так, ең түндік тарағында ал жақта үйдің шықтырғандағы туалет. Отынхана, жана тоғылхана бар екен, жана шабдалы черешня, вишня бақтары да бар екен туғандар. Окей, бұл жағына осындай көрінішті. Ол үйдің түндік тарағы. Ал жақтағы магазин, жана ұзын турасы 8-ге 6 болған. Үйдің ішкі тараптарын көргөсейін. Бұл жақта шабдағы бақтары, гүлдер, арча, шындай дарақтарды бар екен. Магазинге сіздер кіртіші болсаңыздар, бұл жақтан кірсеңіздер болып. Азыранда көргөсем, біріншілі болып. Бұл жақтағы ұзын турасы 8-ге 6 болған ішкі тараптарын көргөсейін. Окей. Шындай көрінішті. Бұл жағы кухня оқшайды туғандар. Ішкі тарапынан раковина орнатылып су шығарылып тұр. Андан ары. Бұл жақта тағы бір бөлімі. Окей. Текстура екен. Бұл жаққа өтсек, бұл жақта тағы бір бөлімі бар. Окей. Сіздерге магазин көргізен айта кеткен нәрсе. Документтер бойынша сіздерге айтпадым шойды. Бұл жақта қызыл кітепке документтерді тапсырыштыр, бірақ азыркы шода қызыл кітеп жоқ. Жақын қаралықта қызыл кітептерді ділі берет деген ойын айтты. Иесінен жаңақы оға чейін іштетіп жүрген магазинден помещениясы ушул жерде жайгашкан. Онакей жақын қаралықта іштетпей қойдық дейді. Қандай себептерден олам. Егер кімден кім қаласа іштетсе болады дейді. Туғандар жақшы эле ақша тапса болады деп айтты. Иесі бұға чейін көптеген жылдардан бері іштетіп келген екен бұл магазинде. Мына ушындай. Магазинге сіздер көше тараптан кіріп шықсаңыздар деп болады. Клиенттер үшін қойылған ешік. Так. Еміне малымат қалды. Айтылған басы әлі қалды оқшайды. Бұл үйдің басыны $35,000 деп атышады. Сүйлөшүү болады. Есін номерді мен экранға қалтырам туғандар. Зона қылып сүйлөшіп көріңіздер, сүйлөшүүлер болады. Анан негізгі малыматтарды алып ескерте кетейін. Жерін 4,5 сотық. Үй бұл жақтағы кірпішпен біткен, ұзын турасы 11-ге жеті, жана ұзын турасы 8-ге 6 болған үй ділі бар. Анан ушул видеоны достармен группалармен бөлүшсеңиздер, мага үй иесине чоң жардам берген болосуздар туғандар. Андыктан достармен бөлүшүп коюңуздар. Андан эсе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.